Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио окуучулар. Бардыгыңыздарды кирип келген майрам менен куттуктайм. Ал эми уруксат берсеңиздер, бүгүнкү 1 май 2020 жылкы кыскача статистикалык маалымат COVID-19 боюнча берип кетейин. Бир сутка ичинде жалпысынан 42 бейтап ооруканадан айык чыгарылды. Бишкек шаарынан 8 бейтап, Ош шаарынан 10 бейтап, Ош облусунан 9, Жалал-Абад облусунан 3 бейтап, Нарын облусунан 11, ал эми Ысык Көл облусунан 1 бейтап чыгарылды. Кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары терс. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 504 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. 2020 жылдын 1 майына карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 10 учур катталды. Анын ичинен Ош облусунда 3, Бишкек шаарында 5, Нарын облусунда 1, Баткен облусунда 1 учур. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы 756 учуру катталды. Анын ичинде Жалал-Абад облусунда 114, Ош облусунда 166, Ош шаарында 111, Чүй облусунда 61, Бишкек шаарында 188, Баткен облусунда 10, Нарын облусунда 96, Ысык Көл облусунда 10 учур. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 3 түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 2, Нарын облусунан 1 медициналык кызматкер катталды. Жалпысынан республика боюнча COVID диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 198 учур катталды. Алардын ичинен бүгүнкү күнү 114 медициналык кызматкерлер ооруканадан айыгып чыкты.